Биринчи баштайлык мына достор. Мен азыр кетип барат эле, көчөдөн өзүңөр билесиздер, электромобилдер боюнча дайыма ой пикирлеримди бөлүшүп турам. Мына бүгүн эле кетип баратып, мен мына байкап калдым. Моундай чыкыйган машинаны көрүп калдым. Мен буну интернеттен мурун көргөм. Интернеттен бул электромобиль мына Кытайдан келиптир. Электромобилдерге, кстати, пошлина 0, Атыңызды айтып кетсеңиз? Анатолий. Анатолий, да? Вот Анатолий Мырза, вам на русском или на кыргызском? Можно и на русском, можно и На кыргызском, да? Улутуңуз орус, да? Метис. Метис, да? Ну, вы очень хорошо разговариваете на кыргызском. Очень приятно. Вот Анатолий Мырза ушул электромобильди алып келиптир. Получается, этот канча километрге жүрөт бул? Полный заряд? Полный заряд, по идее, 150 километр. 150 километрге. Но зимой холодно, поэтому там что печка уходит, где-то 70 километров уходит. Канча күндө бир зарядка кыласыз? Получается, можно на ночь поставить 7 саат, 7 саат заряд алат. 7 саат заряд кылат, сиз бир күнүгө бир 20-30 километр жүрөсүз. Мен күнүгө где-то 60. 60, анда күнүгө эле зарядка кылат экенсиз да? На ночь. Ага. Простой эле зарядтан коесуз. Обычный 220 вольттон эле зарядка кылып аласыз үйдөн, туурабы? Эми машинанын ишин карайлык достор, мынакей. Канча турат баасы? 8,5. 8,5. Алып келгениң мен канча болду? Ушел полностью. Полностью, Мына Анатолий Мырза алып келди. Мынакей машинанын ичин көрөлүк достор. Уруксат берсеңиз, Анатолий Мырза? Мынакей полностью панелин көрүп атасыздар. Көрүңүздөрбү? Сиденьялары да кандай экен. Арты вообще удобный экен. Жанагы Тика Матистер бизде аябай популярный го. Ошондо канча кетип атат акча? 100 километрга, если по 2,16 считать, Да. 44 сом. 44 сом на 100 километр. 100 километрде 44 сом менен 1 литр бензин менен жүрөт. Мындайча айтканда достор. Анан буга май, сай деген эч кандай проблема жок, туурабы? Жок. 150 километр жайында мына кенен жүрөсүздөр. Туурабы? Анан мисалы жайлоого кетип баратасыздарбы, кайга кетип баратасыздар, любой жерден остановка кылып туруп, любой үйгө кирип туруп, 5-6 саат зарядка же 2-3 саат зарядка кылып нары улантып кете берсеңиздер болот. Кыргызстан ичинде деле азыр зарядный станциялар жок, бирок ушул машинага отурса болот. 8,5 миң доллар. Качан алып келдиңиз буну? Так. 3 жума болду. 3 жума болду. Биртке эме айдап көрбөйлүкпү? Отурсаңыз, жаныма. Айтып бериңиз, кандай кылып айдаш керек? Так, биринчи тормоз басасыз. Тормозду бастым, мынакей достор, тормозду бастым, анан Д койдук. Бияка Д'ны койдуңуз. Биринчи Н'де турган, Н деген бул эмне? Нейтрал. Нейтралка. Д'га койдуңуз, анан Болду. Не, все. Эчтекени жүргүзүп кереси жок, берди мотор өзү кете берет. Мына эми мен кой берем. Кой бергенде кетти мына достор, вообще фантастика, өзүнчө үн да жок, эчтеке жок, мынакей. Управление вообще идеальный экен. Мына немени газды биртке бассам, газды басып берейинби? Базар. Мына газды бастым. Тоже это, да, не прям взрывной, но это, да? Чуть-чуть газды басат экенсиң, Спорт режим бар. Спорт режим бар экен отдельно. Көрдүңөр, достор? Мынакей азыр ордун алып келип коеюн. Вообще, сиз өзүңүз эле биринчилерден болуп алып келип атасызбы? Же башка да кантип алып келдиңиздер эми? Биритке кыскача бөлүшпөй кеттиңизчи ушуну. Алып келген киши башка алып келет. Алып келет, то есть аны биз эметсек өзүнүн пицца эмелерге алып келет ал. Уже алып келет, Уже канчачы машина ушундай, канча машина болуп калды бул жерде? Ушундай машиналардан. Сиздин билишиңизче. Ал айткан боюнча где-то 100дөн ашык да. 100дөн ашык уже машина бар Бишкекте, Кыргызстанда. Потому что булар бөлөнөт да, например, бул 150 километр. Анан 250 километр, анан 350 километр. 250, 350, 250сү канча турат экен? Ал так, 250 ал 15-16 миң турат. Но ал уже эме чоңураак да. Чоңураак машина. А бул как раз оптимально багы эмеге, получается. Кичирээк шардын ичине оптимальный. А фирма кандай экен бул? Качественный фирма экен? Ооба. Бул полный зарядда турса керек азыр, Ооба. Почти полный. Эми мен буну азыр нейтралка коюп койдуңуз да, болду.
Биякта бүттүк аудио системасы полностью эмеси эме бүттүк компьютерный экен, максимальный түрдө. Мынакей достор, эми дагы сыртын неметелик, биягын айтса болобу? Мотор жагын көрүп коелук. Сиз ушул жакта турасызбы, Анатолий мырза? Ооба. Сиз айдап жүргөндө уже желающийлер көп болот о. Алам дегендер. Ооба. Мынакей көрүңүздөрбү, мына качественный эле эме экен, анткени могу түтүкчөлөрдөн, могу кылынган нерселеринен негизи билинет да. Бул завод өзү кайерде турат экен? Билдиңизби? Бул самый известный эме, Китайдын заводу. Кытайдын заводу, Государственный. Анда жана кишиге биз ала турган болсок, сиз байланышат экенбизде. Государственный именно мындай Байк. бай. Кандай деген? Байк. Байк деген, э? Байк. Мынакей мен көрөсүзбү, эмблемасы кандай экен. Мына гарантия, тех обслуживание, техобслуживание. 8 жыл гарантия. Аккумулятор канчага жетет? 8 жылга жетет, батарейка. Көрөсүзбү? Жакшы. Бул получается моторлору да? Булар трансформатор. Трансформаторлору, Мотор ичинде бар. ичинде нар жагында, дөңгөлөк жакта болот, Батарейкасы каякта экен? Эмеси. Астында, түбүндө, Эмесин көрүп койбойлукпу жүрүңүз. Артында кандай экенин. Жок, ошол көп эле экен деп атам да, Мына көрүңүздөрбү? Баяка көп эле нерсе батат экен. Могу жерде эмне ушунайынан бүтүп калабы? Жок, алдында эме бар. Типа домкрат. Мода инструмент, машина. Инструмент бата турган жерлер, получается. Ти токмок кара балтага спокойно эле барып келе атасыз. Сокулукка. Софлукка барып кайта келип. Жана 250 миңге жете турган, 250 километрге жете турган ал 15 миң дедиңиз, э? Мынакей. 150-22. Достор, мен азыр Анатолийден тиги кишинин контакттарын алып коем. Анатолийдин өзүнүн контакттарын алам. Кимге керек болсо, байланышыңыздар. Биз буну алып келиш керекпиз. Буну деген бензин жебейт, өзүнүн электроэнергия менен жүрөт. Экологически чистый, мынакей, смог деп азыр проблема болуп атат. Ошо байланышыңыздар, мынакей. Келип атат уже.